Азыр гана Ош шаарында ушундай унаа өрттөнүп жаткан видеоролик тарады. Бул маалымат боюнча окуя такталууда. Өрт эмнеден келип чыккандыгы азырынча белгисиз. Украинанын Одесса шаарындагы орто мектептердин биринде класстык бөлмөнүн шыбы сабак учурунда урап түштү. Бул тууралуу чет элдик басылмаларда жазылат. Маалыматта айтылгандай, кырсык бүгүн, 29-ноябрда номер 111-мектепте болгон. Анда шып информатика сабагы учурунда окуучулардын үстүнө урап түшкөн. Анын кесепетинен бир окуучу жабыркаган. Кырсыктын келип чыгуусуна чатырдагы тешиктер жана жамгыр себеп болгону айтылууда. Бул окуядан кийин окуучулар башка окуу корпустарына которулган. Видеого лайк басып жана каналыбызга жазылып, жанындагы коңгуроочуну да баса кетиңиздер.